Салам, достор, силер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн бул жерден электронная почта жана пароль гана керектелет. Эң үстүңкү сапка электронная почта жазасыңар, ортоңку эки сапка окшош пароль жазышыңар керек. Эң астыңкы сап болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирсеңер, өзү эле код туруп калат. Аны өзгөртпөстөн регистрациядан өтүп, өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер. Жана бул жерге киргенден кийин акча таап башташ үчүн 12 доллар салууңар керек. Мындайча айтканда, VIP 1дин баасы 12 доллар турат. Күнүнө ошо балансыңардагы акчанын 17,5 процентин табасыңар. Мындайча айтканда, 2,1 долларын табасыңар. VIP 2нин баасы 80 доллардан өйдө турат. Күнүнө 18 процентин табасыңар. VIP 3түн баасы 280 доллардан өйдө турат. Күнүнө 18,5 процентин табасыңар. Бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн акча салуу керек. Акчаны салуу үчүн «Дом» дегенди басабыз жана бул жерден «Перезарядка» деген кнопканы басабыз. Ушул жерден керектүү криптовалютаны тандайбыз. Мисалы, USDTны тандап, могул жердеги адрести копировать кылабыз дагы, ушул адреске акчаны которуп туруп эле могул кнопканы басып койсок, балансыбызга акчаны салып коет. Башка криптовалюталарда дагы дал ушундай эле иштейт. Ал акчаны салгандан кийин ошо заданиясын аткаруу үчүн «Количественная оценка» дегенди басабыз дагы, могул көк кнопканы басып коебуз. Көргөнүңөрдөй, процесс башталды. Азыр бир аздан кийин менин балансыма акча түшүп калышы керек. Мына, достор, 2 доллар 5 цент түштү. Көргөнүңөрдөй, бул жерде андан сырткары реферальный программадан дагы акча тапсаңар болот. «Пригласить друзей» деген кнопканы бассаңар, бул жерден ссылкаңарды алсаңар болот. Ошол ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана алар акча салса, ошондон силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет. Биринчи уровень 11%, экинчи уровень 3% жана үчүнчү уровень 2%. Так, эми болсо мен бул сайттан акчаны чыгарууну көрсөтөйүн. Мен Trust Wallet кошелегине чыгарып көрсөтөм. Так, биринчиден Trust Walletке киребиз, адрести копировать кылып алышыбыз керек. Артка ушул сайтка киребиз дагы, «Отзывать» деген кнопканы басабыз. Бул жерден сөзсүз TRC20 дегенди же болбосо BEP20 дегенди тандап алып, анан чыгарышыбыз керек. Так, 2 деп жазам, адреске адрести жазам. Так, бул эң астыңкысына паролду жазабыз дагы, «Подтверждать» деген кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, акча чыгарылды, достор. Эми болсо мен ушул акчанын келип түшкөнүн силерге көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда 93,6 доллар бар экен, достор. Балансым 95 доллар болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде кимге кызыктуу болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.